уй баласы уй баласы 30, Үй болса, бір тай торпок бересиз же тай кунажын бересиз 30 Үй болса, 29 болса, болсо берүү милдет сізге сизге милдет 30 отуз керек анан 39 тогузга чейин ал ал 40 кырк боло 3 болсо үч жашар кунанбука же кунаажын бересиз кунан бука же кунаажын 40 қа. эми ушул жерге біраз аз 30-тан 40-қа чейін, 39-ға чейін береді тайбуқа же тайбуна жүн тай беріп отасыз. Әлеме ә... 40-қа жеткенде бір құнан бұқа өресі, жи құнан құна жүн бересі. 41 болып қалса, ошол құнан бұқаның 10-дан бірін, 4-тан бірін бағасын қошып кетті өресі. Мұны мисалыған да өлі. Айталы ке 41 үй болып қалды. 41 үй болса, бір қонан бұқа қанчы сон болшы мүмкін бұл. Есепке 10 үй болуш үшін 60 үшін дейлі, 60 үшін сон болды. Ама 10 қобыл сөз қанчы болады? 60 үшін. 60 үшін 10 қобыл сөз қанчы болады? Ошы жақсы апшын ол, 60 үшін үшін қобыл сөз. 6 үшін болады. 6 үшін қайра 4 қобыл сөз қанчы болады? 1 болады. Демек, 1 жарым үшін қошып кетті өлесі. Жел болса бір құнажын бере ендедіңіз, ошо кунажын қанша баасы мүмкін, болушу мүмкүн кырк миң болушу мүмкүн кырк миңди онго бөбсөбүз қанша миң сом миң сомды қайра төрткө бөбсөбүз канча болот эки жүз сом болады демек 250 жүз сом қосып кете бересіз егерде уйларыңыздын көлөмү кичинекей боло турган болсо ошон үчүн жүрөктү кенен алып эле жанагы буканын эсебин эске алып мисалы да ошо алтымыш сом турган болсо баа болот кээде эт кымбат болуп кетет арзан болуп кетет эң негизгиси кырктан өткөндөн кийин кунан буканын же кунажындын семиз кунажындын баасын эсебин чыгарып ошол малады ичинен ошонун жүздөн эки жарым пайыз баасы канчасо болот ошону алып алып улам кошуп кете бересиз демек кырктан бир деп жатпайбызбы кырк миң сомдукту кунажыны онго бөлсөңүз дагы бир эсептеп коелу болот кайра 4 сом кырктан бир десек да де болот ондон бирин төрттөн бир десек болот же болбосо жүздөн эки жарым пайыз жогоруда айтып кеткен сөздөрүбүздү деп айтып кетели ошол кырк миң сомду куназынды онго бөлсөңүз төрт миң болот төрт миңди кайра төрткө бөлсөңүз миң сом болот демек ар бир бир уй кошулган сайын миң сомдон кошуп кете бересиз кырк беш болсо баягы бир кунан анан дагы беш сом кошуп бересиз элүү бука болуп калса баягы эле кунан букаңызды бересиз дагы үстүнө канча он миң сом қошып бересіз. он миң сом қошып бересіз. мына ошентип эмне кыласыз ары ә, ә, көздөй эсебин улам улам қошып қошып-қошып-қошып кете бересиз